Иш чаранын максаты биз ушул областыбыздагы баардык жарандарыбызды, спорт сүйүүчүлөрүн ушул дени сак жашоого, ынтымакчылыкка, биримдикке, тынччылыкка чакыруу максатында бүгүн областтын кубогун өткөзүп атабыз. Бул областтын кубогуна областтын баардык район, шаарлары келип катышып атат. Туура эмес иштерден алыс болуп, ушул баардык күч аракетин, баардык күчүн ушул поляда чыгарсын деген максатта бүгүн ушул областтын кубогу өтүп жатат. УВД! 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 Бул жерге жалпы 16 команда катышты. Биздин областтын район, шаарларынан келип катышты. Ар бир команда өздөрү чоң деңгээлдикте даярданып келишиптир. Оюнда өзүбүз көрүп атабыз, мыкты командалар келген. Бул боюнча мен кичи футбол боюнча токтоло кетсек, биздин областыбыз аябай жакшы өнүккөн. Ар бир райондорубузда, ушу Жалал Абад областынын ар бир район, шаарларында кичи футбол аянтчалары баары тең камсыздалган. Мен ойлойм, биздин райондук, шаардык спортсмендерибиз толук кандуу мүмкүнчүлүгү бар ойногонго.